Көргөзмө уюштурганбыз. Алгач ошол көргөзмө менен тааныштырабыз. Сагынбек Сейдалиевдин калеминен жаралган «Инсан Лейлек» аталышындагы документалдык көркөм жыйнагынын бет ачар аземи болуп өттү. Кыргыздын чыгаан сыймыктуу уулдарынын бири маркум Сагынбек Сейдалиевдин көзү тирүү болгондо 2021-жылдын 25 апрелинде 53 жашка чыкмак. Анын туулган күнүн утурлай туулуп өскөн айылындагы өзү эмгек жолун баштаган Карабулак орто мектебинде эскерүү кечеси уюштурулду. Катышуучулардын айтымында бул иш-чаранын тарыхый мааниси Лейлек районунун эле эмес облустун үчүн да абдан чоң. Ушул бабалар баскан бараңкы жол деген темада бир баяндар уюштурулуп, иш-чаранын негизинде мугалимдер жана окуучулар өздөрүнүн эмгектерин жаратышты. Инсандыктын жогорку сапатына ээ болгон Сагынбек Сейдалиевдин бүгүнкү эскерүү десем болот. Же болбосо кандайдыр бир китебинин бет ачары жөнүндө болуп жаткан иш-чара ар бир тарбиялык мааниси, ар бир жаран үчүн эң патриоттуулукка тарбиялаган, адамгерчиликке тарбиялаган, мекенди сүйүүчүлүккө багытталган иш-чаралардын бири. Сагынбектей жигиттерибиз Сагынбектен аткарган иштерин таңазалап, ушул элибизге жалпы коомчулукка жеткирүү райондук бийликтин милдети болуп саналат. Иш-чара Сагынбек Сейдалиевдин басып өткөн өрнөктүү өмүрү, аткарган алгылыктуу иштери менен тааныштыруудан башталды. Андан соң Сагынбек Сейдалиев сабак өткөн тарых каанасынын ачылышы болду. Маркумдун мектептеги жумуш ордуна анын үй бүлөсү тарабынан санариптештирилген шарттар, түзүлгөн мүмкүнчүлүктөр келген конокторго көрсөтүлдү. Тарых каанасынан таалим-тарбия алган Сагынбек Сейдалиевдин бүтүрүүчүлөрү өз эскерүүлөрүн жолдошкондугу келген коноктордун копулуна толду. Анын улуулугу бийиктигин жөнөкөйлүгүндө болчу да. Жөнөкөй адам болчу да. Ар бир адам менен тил табышып, сүйлөшүп, ошонун жан дүйнөсүнө кирип, ошо менен кошо орусча айтканда сопереживать дегендей го. Ошол менен бөлүшүп, анан өзүнүн сунушун айтчу да. Анан ар бир адамга жакын болчу. Биз достук катары бирге жүрүп, бирге өсүп, бирге иштеп жүрүп. Бир дагы кабагым кашым тебишчи эмес да, ушундай. Аябай иштерман болчу. Анан мен айтып калчы, жалкоосуз депчи. Анан бир дагы грамы жок адам болчу да, ошо ар бир адамга түз мамиле жасачы. Ошо ишмердүүлүгүнөн көпчүлүктүн арасында ушундай кадыр баркка ээ болду. Дос күттү. Туугандар менен жакшы мамиледе болчу. Анан аябай изденип, талыкпай эмгектенчи да. Көркөм жыйнактын бет ачар аземине келген коноктор Сагынбек Сейдалиев түзгөн мектептин ичиндеги тарых музейи менен да таанышып чыкты. Андан соң мектептин китепканасына саякат жасалды. Сагынбек көп жыл менен бирге иштеп, менин кыйналганымды, ушундай кагаз инвентаризацияларды чыгарып, кагаз жагынан кыйналганымды көрүп туруп. Кеченин официалдуу бөлүгүндө Сагынбек Сейдалиевдин китебине камтылган ар бир багыт боюнча кеңири сөз болду. Достору, жакындары, өмүрү өрнөк болгон замандашын эскеришип, анын бейнесине жылуу пикирлерин арнашты. Мен мектепке директор болуп калып, ушунчалык мугалимдер жетишпей кыйынчылык учурдан көрүп калганын мен айттым. Эми инструкторлук болсо качпастан мектепке келип мугалим болуп, тарыхтан сабак бер деп мектепке алып келип, ушу мектепке тарых сабагына мугалим болуп. Ушу иштегенде майыны чыгара иштейт эле. Ушу туугандардын арасында туугандарды уюштурганга, ошолорду бирге эме кылганга жакшы көрөт эле да. Ушу туугандар менен ар дайым бирдикте огула деп мына өтөр чагыдайм. Ушу балдарым менен таанышсын, эмелерим менен таанышсын деп ушундай уюштуруучулук жагы жакшы эле да. Ушундай жакшы уюштурууларды кылат эле, кегиле деп чакырып, бириктирип туугандардын бардыгын ушулар биригип калса экен, эми өзүгө көзү жеткенби, ушу туугандарын бири менен бири ынтымактуу болсо экен деп уюштуруу жагы жакшы эле да. 5 жашыбыздан бирге чоңойдук да. Өтө бир зирек, таланттуу досум эле. Көп иштер жасады өзүнүн турмушунда, аз жашта да көп ишти жасады. Бул Сагынбектин жасаган иштерин айтсак эмне айтып түгөнбүз. Достордун арасында дагы уюштуруу жактары, бир адамга адамгерчиликтүү
мамиле жасап, балдарды бөлүп жарбай, бириктирип, дайыма той тамашаларда чогуу болуп, биз менен дайыма жакшы иштерди аткарып жүргөн. Сагынбек Сейдалиев жаш кезинен өтө зерек болгондуктан окуу программасын эң мыкты өздөштүргөн. Окуудагы жетишкендиктери үчүн 1979 жылы райондун атынан Бүткүл Советтер Союзунун Артек лагерине барган. Советтик армиянын катарында кызмат өтөп келген соң Кыргыз Улуттук университетинин тарых факультетин артыкчылык диплому менен бүтүрүп жогорку билимге ээ болгон. Сагынбек Сейдалиев алгачкы эмгек жолун Карабулак орто мектебинде мугалим, көп өтпөй директордун орун басары катары баштаган. 1995 жылы бир эле сменада 844 окуучуну камтыган замгыраган мектеп имаратын курууга, келечек ээлерине мыкты шарттарды түзүүгө зор салым кошкон. Ошол сыяктуу Ташкентте бул кишинин окуп келиши бул Лейлектин дагы бир чыгаан инсанынын жаралып келатышынын себеби эле. Акырындык менен кызматтык өсүүсүнө жол ачылып, 1997 жылы Лейлек райондук билим берүү бөлүмүнүн жетектөөчү адиси инспектор болуп дайындалган. Андан соң Юрий Гагарин атындагы орто мектебинин, номер 1 гимназия мектебинин директору болуп эмгектенген. Сагынбек Сейдалиев эмгек жолунда 1999-2000 жылдары Баткен облустук мамлекеттик администрациясында адис, бөлүм башчы, аппарат жетекчиси кызматтарын аркалаган. Ошондой эле эл аралык толеранттуулук фондунун, Европа биримдигинин, Бириккен Улуттар уюмунун Кыргызстандагы балдар фондунун, Баткен облусундагы долбоорлорунун координатору жана жергиликтүү эксперти катары көптөгөн эмгектерди жасаган. Азыркы күндө облустун аймагында алгылыктуу демилгелерди жүзөгө ашырып жаткан алгачкы мамлекеттик эмес уюм Инсан Лейлек коомдук фондун 2000 жылы негиздеген. Чыгармачылык менен иштейт. Эбагандай бир кантип айтсам мындай инновациялык методдор менен иштеген коллективи. Биз ушул Сагынбек экөөбүз 90-жылы ушул эмгек жолубузду ушул жактан баштадык эле. Анан менин ушул наставник, менторум Гүлбай агай отурат, орус тилчи агайыбыз. Ушул жолду көрсөтүп, тажрыйба менен бөлүшүп, үйрөтүп мен өзүмдү, Сагынбек агай өзү мен мына жолдош катары биз 30 жыл жашадык. Ал дагы жалаң эле ошол жолдошум эмес, ушул агайым. Сагынбек Сейдалиев аз жашаса да аткарган ополтоодой эмгектери, бийик адамгерчилиги менен элдин эсинде калды. Эли жери үчүн күйүп жанып өмүрүнүн бир да мүнөтүн текке кетирбеген кыргыздын Залкар уулунун артында бир уул 5 кызы калып, ата жолун жолдоп, элине эмгегин арноо аракетинде жүргөн кези. Каныша Яшимова, Бакытбек Саитов, Баткен телеканалы.